Nazarınızda bizim ekonomika programması Кирил Жүкеева менен саламатсызбы. Кыргызстан менен Орусиянын кызматташтыгы өсүү жолунда. Сооданын көлөмү акыркы бир нече жылга караганда былтыр жыл ичинде рекорд койду. 3 миллиард доллардан ашты. Бул 2021 жылга салыштырмалуу 40,8% өстү. Экспорт 2,5 эсеге өсүп 1 миллиард долларга чукулдаган. Импорттун үлүшү 19,3% көбөйүп, акчалай түрдө 2 миллион доллар көрсөткүчтө. Орусиядан Кыргызстанга мунай, газ, металдан тышкары тез жардам жана өрт өчүрүү кызматына унааларды, дар-дармектерди берүүдө. Мында экспорттун түзүмүндө текстиль, түстүү металдар жана айыл чарба продукциялары басымдуу бөлүгүн түзөт. Россия Кыргызстан үчүн эң ири инвестор жана бул тенденция туруктуу өсүү траекториясына ээ. Ошол эле учурда Орус-Кыргыз өнүктүрүү фондунун иши да өз жемишин берип жатат. 8 жылдык ишбердүүлүгүндө 3000ден ашык биргелешкен долбоорлорду ишке киргизген. Орус-Кыргыз өнүктүрүү фонду Кыргызстандын экономикасына чоң салым кошууда. 2023 жылдын 1 майына карата фонд 518 миллион долларлык 3317 долбоорду каржылады. Анын 80% өлкөнүн аймактарына туура келет. 2022 жыл фонд үчүн жакшы көрсөткүчтөрдү алып келди. Кредиттик портфелдин жалпы көлөмү 213 миллион долларга жетти. Анын 148 миллион доллары ири долбоорлорду каржылоого. Жалпы 165 миллион 200 миң долларга 44 жаңы долбоор жактырылган. Бул 2021 жылга салыштырмалуу 5 эсе көп. Каржыланган долбоорлордун басымдуу бөлүгү артыкчылыктуу тармактарга туура келген. Агроөнөр-жай комплекси жана өндүрүш 57%, инфраструктураны өнүктүрүү 7%, туризм 6%, транспорт жана логистика 8%. 2022 жылы кардарлардын кирешеси 23,7 миллиард сомго же 2021 жылга салыштырмалуу 41%га өстү. Фонд тарабынан каржыланган ишканалар өлкөнүн жалпы экспортунун 9,1% түзөт. 187,2 миллиард сомдун ичинен фонддон карыз алуучулардын экспорту 17 миллиард сомду түзгөн. Орус-Кыргыз өнүктүрүү фондунун кардарлары бюджетти салыктык кирешелер түрүндө 4,5 миллиард сомго толукташты. Бул 2022 жылы мамлекеттик казынага түшкөн бардык салыктык түшүүлөрдүн 2,2% түздү же 207 миллиард 900 миллион сом. 2021 жылга салыштырмалуу фонддун карыз алуучулардын жалпы салыктык чегерүүлөрү 7,9%га көп болгон. Өсүштү кардарлардын социалдык төлөмдөрү да көрсөткөн. 2023 жылы 25 долбоорду ишке киргизүү пландалууда. Алардын ичинде бройлердик канаттуулар фабрикасы, кыш жана цемент чыгаруучу заводдор, кичи ГЭСтер, соода логистикалык комплекстер, колбаса өндүрүшү, сүттү кайра иштетүүчү ишканалар, текстиль, медициналык клиникалар, окуу жайы бар. Каржылоонун жалпы суммасы 158 миллион 833 мың 123 долларды түзөт. 1332 жаңы жумуш орундары түзүлөт. Фонд учурда 126 миллион долларлык 33 долбоорду каржылап жатат. Фондтун иши эки багытта жүргүзүлөт. Чакан жана орто бизнестин долбоорлорун банктар аркылуу каржылоо. Ошондой эле долбоорлорду түз каржылоо. Фонд түздөн түз 1 миллион доллардан 25 миллион долларга чейин насыя берет. Ал эми чакан жана орто бизнес фондтун коммерциялык өнөктөш банктар аркылуу 20 миң доллардан 1 миллион долларга чейин насыя ала алат. Насыянын мөөнөтү 10 жылга чейин түздөн түз жана 5-7 жылга чейин банктар аркылуу ишке ашат. Доллар менен пайыздык чен 4-5%га чейин. Бул базар наркынан 2 эсе төмөн. Быйылкы жылдан баштап фонд өлкөдө ири долбоорлорду активдүү ишке ашыра баштады. Президенттин жетекчилигинин алдында жаңы индустриалдык программа ишке ашырылып жатат. Бүгүнкү күндө өлкөнүн өнөр жайын модернизациялоонун жана индустриялаштыруунун жаңы этабы башталды. Нас уже 7 миллионов человек. Биз өлкөдө ушул сыяктуу жаңы ачылып жаткан ишканалардын өнүгүп кетүүсүнө шарт түзүүдөбүз. Орус-Кыргыз өнүктүрүү фонду өндүрүштү колдоп жатканы жакшы көрүнүш. Өлкөнүн жарандарынын 60% жаштар. Биз жаштарга жаңы жумуш орундарын түзүп берип жатабыз. Завод позволит обеспечить рабочими местами жителей города Кант. Завод Кант шаарынын тургундарын жумуш менен камсыз кылат. Жылына 100 миллион сомго чейин салык төлөмдөрүн мамлекеттин бюджетине чегерет. Ш
началось финансирование проекта по строительству автоклавного газобетона в Чуйской области. Фонд Чуй облысында 200 000 метр куб өндүрүшкө ээ газобетон чыгаруучу ишкананын курулуп ишке киришин каржылады. Ал Чуй облысын жана ага жакын аймактарды 50% өз өнүм менен каржылай алат. Вот как раз таки автоклавный газобетон отличается цветом, потому что классовый песок используется. И он усадку не дает, потому что автоклавное стекание. Помощью Российско-Кыргызского фонда. Орус-Кыргыз өнүктүрүү фонду аркылуу бул долбоорду ишке ашырабыз. Курулуш монтаждоо иштери ушул жылдын ноябрында аяктайт. Автоклавный газобетон является одним из автоклавдуу газбетон энергияны үнөмдөөчү материал катары курулушта 25% каржыны үнөмдөп, кадимки кирпичке караганда 6 эсе жылуулукту сактайт. А также в 6 раз теплее, чем традиционный кирпич. Для фонда это уже второй проект. Фондтун бул багыттагы экинчи долбоору. Биринчиси Баткен облусунун Халмион айылында курулган. Эки ишканада өндүрүлгөн экологиялык таза курулуш материалы менен өлкөнүн курулуш компанияларынын 70%нын муктаждыгын жаба алабыз. Учурда фонд жөн гана кредиттик мекеме эмес. Кыргызстандагы эң ири өнүктүрүү институту. Фондтун негизги максаты жаңы жогорку технологиялык продукцияны өнүктүрүүгө, техникалык жактан кайра жабдууга жана колдо болгон мыкты технологиялардын негизинде атаандаштыкка жөндөмдүү өндүрүштү түзүүгө багытталган долбоорлорду жеңилдетилген шарттарда каржылоо, ошондой эле импортту алмаштыруу менен экспортко багытталган тармактарды өнүктүрүүгө арналган. Фондтун ишмердүүлүгүнүн аркасында бизнес жана тармактарды өнүктүрүү үчүн жагымдуу шарттар түзүлдү. Анткени пайыздык чен төмөн, бизнесиңизди пландаштыра турган каражат да бар. Мындан тышкары Кыргызстандын мыйзамдары жаңы ишканаларды ачууга жагымдуу шарт түзөт. Социалдык, экономикалык жана интеграциялык натыйжасы тууралуу Орус-Кыргыз өнүктүрүү фондунун башкармалыгынын мүчөсү Бакыт Курманбеков менен маектешебиз. Саламатсызбы, Бакыт Улбекович. Мына Кыргызстан менен Орусиянын ортосундагы бир экономикалык өз ара аракеттенүүдө сиздердин фондтун таасири кандай? Эмне иш кылып атасыздар? Өткөн 8 жыл ичинде Орус-Кыргыз өнүктүрүү фонду жалпы 3317 долбоорду каржылады. Жалпы көлөмү 518 миллион доллар. Бул каржыланган 518 миллион доллардан 280 миллион доллардык насыялар кайтарылды. Азыркы учурда биздин кредиттик портфелибиздин көлөмү 235 миллион доллар. Демек кыргызстандык ишкерлер биздин насыяларды абдан туура жол менен колдонуп, мөөнөтүндө кайтарып берип атышат. Анан биринчи алган ишкерлер ушу насыяларды кайтаргандан кийин кезекте турган да ишкерлер да ушу насыяларга алуу мүмкүнчүлүгү бар. Биз фонд берген насыялар узун мөөнөткө берилет 8-ден 10 жылга чейин. Пайыздарын биз төмөндөтүп жатабыз. Азыркы учурда биздин пайыздарыбыз 4-төрттөн 5% чейин жылдык пайызы. Анан биз каржылаган 3317 долбоордун көбүнчөсү булар болсо кичи жана орто ишкерлерге берилген насыялар. Анан биз болсо ири ишканаларга жалпы 103 долбоорду каржыладык. Анан кичи жана орто ишканаларга берилген насыялар булар коммерциялык банктар аркылуу берилет, бирок мөөнөтү да узун 7 жылга чейин шарттары жеңилдетилген. Биз муну абдан тыкыз көзөмөлдө кармайбыз. Сиздер аркылуу коммерциялык банктар менен ошол эле пайыздар. Бирок алар ашыкча пайыздарды кошпойт. Кимдер ала алышат мына ушул кандай долбоорду жазыш керек? Биздин республикабыздын бүтүн аймактарында иштеген ишкерлер кредиттерди биздин насыяларды ала алат. Бирок биз насыяларды эң негизги берилген принциптер булар болсо кайтаруу принципи бар, төлөм принципи бар, анан күрөө принципи да бар. Тилекке каршы ишкерлердин кээ бирде ишкерлер ошо жетишкендүү күрөөнү да бере алышпайт. Ошол себептен фонд
түзмө-түз берилген кредиттердин лимитин азайттык. Мисал үчүн биз азыр Нарын, Баткен жана Талас областарында насыяларды түзмө-түз 100 000 доллардан баштап берип баштадык. Мындан тышкары биз ар бир областта биздин регионалдык өкүлдөрүбүз бар. Анан кредит алайын деген ишкерлер ушу биздин өкүлдөрүбүзгө да кайрылса болот. Өкүлдөрүбүз аларга консультация берет, андан тышкары бизнес план түзүп бергенде да жардам беришет. Биз да ошо акыркы 6 ай ичинде фондто день открытых дверей деп өткөзүп жатабыз. Жума сайын ошо кредит алайын деген ишкерлер фондтун башкы офисине келип бизден да түз консультация алышат. Атайын бир окутууларды кылат экенсиздер. Жок, биз болсо ошо ишкерлер фондко келип биздин же биздин специалисттер менен же башкармалыктын мүчөлөрү менен түзмө-түз сүйлөшө алышат. Биз анан ошондой ишкерлерге да жардам берүүгө да аракет кылып жатабыз. Сиз мына аймактар деп өзгөчө белгилеп калдыңыз да, демек сиздер бүгүнкү күндө фонддун аракети көбүнчөсүн аймактарга бурулуп атат, э? Ишкерликтин кайсы түрлөрүнө? Биз ошо аймактарга өзгөчө маани берип жатабыз, бирок тилекке каршы биздин берилген насыялар көбүнчөсү Бишкек шаарында жана Чүй өрөөнүндө берилип жатат. Бул ошо статистика маалыматы. Ошол себептен биз ошо мен айтып кеткендей региондордо берилген насыялардын лимиттерин түшүрүп жатабыз. Кээ бирде банктар ашыкча күрөөгө талап коюп жатышат. Ошол себептен ишкерлер бизге түзмө-түз кайрылса да биз жардам бергенге даярбыз. Анан аймактарда берилген насыялардын көбүнчөсү булар болсо айыл чарба тармагына берилип жатат. Булар болсо же айыл чарба дүйнүнүн кайра иштетүүсү, же болбосо асыл тукум малды сатып алыш үчүн колдонушат. Андан тышкары мөмө жемиш бактарды тигүү үчүн. Же мындан тышкары да биз мамлекеттик банктар аркылуу, булар Айыл банк жана РСК банк, лизинг бериле турган каражатты бөлүп жатабыз. Фонддун да өзгөчө кемчиликтери бар. Бунун эң көйгөйлүү кемчилик маселе бул болсо биздин улуттук валюта каражаттарынын аздыкты. Биз азыр улуттук банк менен жана каржы министрлик менен сүйлөшүп жатабыз. Алар бизге ошо улуттук валюта каражаттарын бөлүп берсе, биз ошо каражатты жеңилдетилген шарт менен ошо региондордогу ишкерлерге таратканды даярбыз. Жана күрөө маселесин айтып калбадыңызбы? Ушундай бир күрөө маселеси жаралган учурда кандайдыр кепилдик берүүчү башка тармактар менен да байланыш барбы? Биз бул тармакта активдүү түрдө кепилдик фонд менен да иштешип жатабыз. Кепилдик фонддон да чоң жардам берилип жатат. Өзгөчө ошо аймактарда иштеген ишкерлерге. Мындан тышкары биз фондто биз азыр бир механизмди иштеп жатабыз. Ушу кепилдик күрөсү жетпеген ишкерлерге балким фонд коммерциялык банктарга өзүнүн кепилдигин берип баштайбыз. Биз азыр ошо механизмди иштеп жатабыз. Жакшы. Анан эми мына жакында эле ушул президенттин жетекчилиги менен жаңы бир масштабтуу долбоорлорду ишке ашырайын деп турасыздар да. Ушул жөнүндө айтсаңыз, буга канча каражат сурталат? Булар кандай долбоорлор? Ошо биз акыркы бир жыл ичинде ири долбоорлорду бекиттик. Булар болсо Баткен областында газобетон өндүргөн заводдун курулушу. Мындан тышкары Чүй өрөөнүндө кафель чыгара турган завод. Анан Нарын областында чоң куланак ГЭС. Анын кубаты 100 мегаватт болот. Бул абдан биздин энергетиктерге абдан бир чоң жардам болот. Мындан тышкары да Чүй өрөөнүндө чоң цемент заводу да курулат. Бул ошо бул долбоорлор президентибиздин демилгеси менен каржыланып жатат. Себеп деген фондко жардамчы болуп, түрткү болуп
Каржы министрлиги өзүнүн кепилдигин берип атат фондко. Себеп деген бул долбоорлор үчүн бериле турган каражаттын көлөмү абдан чоң, анан каржы министрлиги фонд менен ушу долбоорлордун рисктерин бөлүшүп жатат. Мисал үчүн Куланак гидроэлектростанциясына бериле турган насыян көлөмү фонд тарабынан 44 миллион доллар болуп жатат. Мындан тышкары бул долбоор үчүн Евразиялык өнүктүрүү банк, орусчасы ЕАБР, Евразийский банк развития, алар да 44 миллион доллар берет. Ошо жалпы каржы министрлиги 88 миллион доллардык кепилдикти бергени даяр. Бирлешип иш алып жатат да. Бул долбоор болсо фонд менен иштетилип чыккан. Биз ошо Евразийский банк развитияны ошо долбоордун каржылоосуна биз түзмө-түз сүйлөшүүлөрдү өткөзүп ошо макулдугун алдык. Мындан тышкары цемент заводу да фонддон 45 миллион доллардык каражатты алат. Бул долбоорго да каржы министрлиги кепилдигин бергени даяр. Анан бул кафелин чыгара турган заводду да айта кеттим. Ушу үч ири долбоорлор жалпы кыргыз экономикасына абдан маанилүү салым беришет. Себеп деген жалпы 2000ден ашык жаңы иш орундарды жаратат. Салым төлөмдөрү да болот. Салык төлөмдөрү да болот. Баткендеги завод болсо, газобетон чыгара турган завод, бул Баткенде ошо акыркы 30 жыл ичинде курулган биринчи завод болуп атат. Ушундай өндүрүш заводу. А мындан тышкары бул газобетон бул курулуштун мөөнөтүн жана мөөнөттүн чыгымдарын да абдан азайтат. Бул Баткен аймагы үчүн абдан маанилүү завод болот. Мындан тышкары биз гидроэнергетика тармагында да долбоорлорду каржылап жатабыз. Президенти Садыр Нуркожоевич берилген буйрук боюнча биз азыр 188 мегаватт чыгара турган жалпы 188 мегаватт чыгара турган гидроэлектростанцияларды каржылап жатабыз, Чакан ГЭС-терди. Мындан тышкары Чакан ГЭС-терди каржылоо механизмин да чыгардык. Бул механизмдин эң маанилүү бир бөлүмү бул болсо ошо проектти жана проекттин чыгымдарын текшерүү механизмин да чыгардык. Себеп деген ошо гидроэлектростанция проекти туура эмес болсо бул да абдан чоң бир көйгөйгө алып келиши мүмкүн. Биз буну дагы бир сыйра текшерип, анан каржылоосун баштайбыз. Андан сырткары ошо жанагы биз эми жашыл инвестиция деп да айтып атпайбызбы? Ошол долбоорлор боюнча дагы айтып берсеңиз анда. Айтып кеткен гидроэлектростанциялар ошо жашыл инвестицияларга карайт. Мындан тышкары биз Ысык Көл өрөөнүндө бир россиялык инвестор менен күн энергиясын колдонгон электростанция долбоорун карап жатабыз. Жалпы кубаты 300 мегаватт болот. Азыр бул долбоордун инициаторлору биздин өкмөт менен сүйлөшүүлөрдү өткөзүп бир канча бир уруксаттарды алып жатышат. Анан биз ойлойбуз ушу 2-3 айда ушу долбоордун каржылоосу жөнүндө бир чечимди кабыл алабыз. Азыр иштелүү. Ооба, азыр бул активдүү иштелүүдө. Жакшы. Анан эми баягы мамлекеттеги эң эле башкы маселе бул азык түлүк коопсуздугу да. Анан ушул азык түлүк коопсуздугу боюнча дагы бир катар долбоорлорду иштеп жатканыңыздарды көрүп атабыз. Ушул жөнүндө дагы кеңири токтолсоңуз. Азык түлүк багытында фонд каржылаган маанилүү проекттерден бул болсо Кайындыкан жана Кошой акционердик коомдордун долбоору. Биз ушу эки кант шекер чыгара турган заводдордун толугуу реконструкциясын каржылаганбыз. Натыйжасында ушу эки завод республикабыздын шекер талабын 78% камсыздайт. Анан бул эки завод азыр ошо
şeker kızılçası aydala turgan ayanttardı jıldan jılga arttırıp jatışat. Bizim planımız boyunca 2 jıldan keyin Кыргызстан өзүн-өзү шекер менен толугу менен камсыздай алат. Демек импортту дагы биз азайтып экспортко көбүрөөк көңүл бура баштайт экенбиз да. Ооба, биз эми бул болсо ошо биздин биз айдаган шекер кызылчасынын аянттарына байланыштуу. Эгер биздин дыйкандар көбүрөөк кызылча айдаса, анда биздин да экспортко да мүмкүнчүлүктөрүбүз пайда болот. Мындан тышкары азык-түлүк багытында биз өзгөчө ошо жумуртка жана тоок этин чыгара турган ишканаларды да маани берип жатабыз. Азыр ошо жумуртка фонд каржылаган ишканалар, ооба. Ошо жумуртканы чыгарган заводтор республиканын республикада болгон көлөмдү 19%га камсыздап атат. Тоок этинен болсо биз каржылаган ишканалар ошо 34%ын камсыздайт. Мындан тышкары ун биз каржылаган тегирмендер республиканы ун менен 21%га камсыздайт. Сүт багытында болсо биздин фонд каржылаган ишканалар ошо сүт же сүт продукттарынды 23%га камсыздайт. Азыр фонд дагы бир канча азык түлүк багытына байланыштуу долбоорлорду карап жатат. Биз болсо ошо мен айтып кеткен көлөмдөрдү дагы арттырганы аракет кылып жатабыз. Жакшы. Анан эми сөзсүз түрдө баягы дүйнөдөгү абал, геосаясий ырдаал дегендей, бул сиздердин фондко кандайдыр таасир этпейби? Эми акыркы ушу геополитикалык өзгөрүүлөр фондко да таасир берди, бирок эң биринчи кезекте ушу биздин ишкерлерге да абдан бери терс таасир берди. Себеп деген азыр логистика, жүктөрдү ташуу мөөнөтү да абдан узарды. Мындан тышкары жүк ташуу транспортировканын да чыгымдары да абдан артты. Банк секторунда да азыр көп төлөмдөр да созулуп калды же болбосо бир төлөмдөр ошо токтотулуп кайтарылып жатышат. Бул болсо ошо таасир эң биринчиден биздин ошо ишкерлерге тийди. Фонд ошол себептен биздин фонд ошо терс таасирди жеңилдеткенге аракет кылып жатабыз. Ошо мен айтып кеткендей, ошо улуттук валюта менен каржылоо көлөмдөрдү арттырганга аракет кылып жатабыз. Мындан тышкары биз россиялык финансылык уюмдардан жеңилдетилген шарт менен российский рубль каражаттарды алып келгенге аракет кылып жатабыз. Бул теңбе тең баягы бааны бир салмактоо үчүн э? Ооба, анан ишкерлердин ушу валюталык рисктерин азайтканга аракет кылып жатабыз. Жакшы, эми алдыда пландарыңыздар кандай, дагы кандай иштерди аткарсак деп турасыздар? Азыркы учурда фонд жана ири биздин өлкөлүк мааниге ээ болгон 20 долбоорду карап жатат. Жалпы көлөмү 188 миллион доллар болот. Бул долбоорлор болсо көбүнчөсү өндүрүшкө тиешелүү долбоорлор. Биз айтып кеткендей, ушул республикабыздын бүтүн аймактарга ушундай долбоорлорду жайгаштырганга аракет кылып жатабыз. Биз ушул 188 миллион доллардык долбоорлорду ушу келе жаткан бир жыл ичинде чечимдер кабыл алып каржылаганга баштаганга пландарыбыз бар. Бакыт Оолбекович, рахмат ушул убакыт бөлүп студиядан ушу биздин жалпы жарандарыбызга фонддун аткарып аткан иштери, насыялуу туурасында маалымат бергениңиз үчүн ыраазычылык билдиребиз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер Орус Кыргыз Өнүктүрүү фондунун башкармалыгынын мүчөсү Бакыт Курманбековдун маегине ортоктош болдуңуздар. Кыргызстан менен Орусиянын ортосундагы соода экономикалык жана инвестициялык кызматташтык өлкөлөр ортосундагы мамилелердин алдыңкы сабына чыгууда. Орусия көптөгөн долбоорлорго кызыктар. Бул регистрди, Кыргызстандын ичинде темир жолду жана эл аралык линияны куруу, өнөр жай, отун энергетика комплекси, жер казынасын пайдалануу, айыл чарба, кайра иштетүү сектору, логистика жана жол инфраструктурасын өнүктүрүү боюнча биргелешкен долбоорлорду ишке ашыруу. Быйыл Россиянын
Азиянын Евразия экономикалык биримдигинин органдарындагы төрагалыгын эске алуу менен тараптар ар тараптуу экономикалык кызматташтыкты кеңейтүүгө, евразиялык интеграциялык процесстердин динамикасын жогорулатууга багытталган күч аракеттерди координациялоону улантууда. Буга товарлардын, кызмат көрсөтүүлөрдүн, капиталдын жана эмгек ресурстарынын жалпы рынокторунун дарамети бар. Тараптардын аймагында эки өлкөнүн жарандарынын өз ара сапарлары, эмгектин активдүүлүгү үчүн жагымдуу шарттарды түзүү дагы маанилүү. Сиз биздин экономиканы көрдүңүз, саламатта болуңуз.